Короче, новости. В центре Дубая предлагают построить еще один невероятный небоскреб. На рендерах, опубликованных в интернете, самое высокое здание мира окружили гигантским кольцом, поднятым на высоту 550 метров над землей. Внутри жилые дома, деловые центры, вертолетные площадки и рельсы, по которым по кругу будет курсировать трамвай на скорости 100 км в час. Ассаламу алейкум, Тынчтыкбек Бобоев YouTube каналынын подписчиктери, кымбаттуу биздин мекендештер, ошондой эле мусулман бир туугандар, саламатсыздарбы? Мен сиздерге өзүмдүн экинчи розыгрышым боюнча толук маалымат берейин. Экинчи розыгрышта жалпы билеттердин саны 3300 дана, билеттин баасы 3000 рубльден. Экинчи турдан эң көп билет алганга 100 000 рубль приз бар. Экинчи турдан бир билет алсаңыз, биринчи турдан бир билет подарка берилет. Ошондо сиздер үчүн биринчи тур бесплатный өтүп жатат. Кандай бесплатный деген суроолор болсо, экинчи турдан бир билет аласыз, биринчи турдан бир билет подарка. Ошондуктан Тынчтыкбек Бобоев YouTube каналына достор менен бөлүшүп, подписка болуп, видеого класс басып, бир билет алып, омадыңызды сынап көрүңүз. Андай эмесе, сиздерди приздер менен тааныштырайын. Жалпы приздин саны 507 дана. Главный приз болуп Москвадан однокомнатный квартира, 3 700 000 акча конверттерге бөлүнгөн. Эки конвертте 500 000 рубль, 100 конвертте 10 000 рубльден, 200 конвертте 5000 рубльден, дагы конверттерде акчалар бар, эки машина коюлган. Ошондой эле Ютубтан суроолор болуп жатат: «Тынчтык, оюнду канчалык таза өткөрөсүң, туугандарыңа берип койбойсуңбу?» деген. Кудай буюрса, сиздердин колдооңуздар менен биргеликте билеттерди сатып бүтсөк, оюн күндү белгилейбиз, келип оюнга катышсаңыздар болот. Оюн 100% таза өтөт. Билет алуу үчүн WhatsAppка жана Сбербанкка кошулган номерлерди экрандын астына калтырып коебуз. Сиздердин баардыгыңыздарга ийгилик, баардыгыңыздарга омат! Заманбап.kg тартуулайт.